Кыргызстан аскасы асман тиреген, аппак карлуу бийик тоолордун мекени. Ушундай ажайып кооз жерди мекен деген кыргыз эли мал жандуу келип, дал ушул бийик тоолордун кучагында көчүп конуп, кышкысын кыштоо, жайкысын жайлоолордо өмүр кечирип келген. Арчалуу түрлөрү, карагай кайыңдуу кокту колоттору, таштан ташка урунуп, шаркырап агып жаткан өзөн суулары бир көргөн адамдын карегинен кетпейт. Төрттүлүк малдын ичинен биздин эл кой эчки сыяктуу майда жандыкты өзгөчө баалап багышат. Анткени жергиликтүү койдун жүнүнөн муундан муунга, энеден кызга өтүп, мурас кайланган көөнө буюмдарынын бири Ала-Кийизи менен Шырдагы жасалат. Кыргыз элинин Ала-Кийизи менен Шырдагы табигаттын ажайып кооздугу менен үндөшүп турган өзгөчө касиетке ээ болгон үй буюму. Кыргызстанда Шырдактын мекени деп ат башы нарын өрөөнү аталып келет. Биздин чыгармачыл топ Ала-Кийиз жана Шырдактын жасалыш ыкмасын тартып алуу үчүн Нарын облусунун Достук айылына келдик. Мында белгилүү шырдакчы, Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңешинин төрайымы Жамбы Карыбекова жашайт. Карагылачы, өрдөгөн маалы аркы ичиндеги быйылкы жүн чыга баштап, ошол бир сантиметрге өнгөндө, мына бул моорекиндей уяң, жарым уяң жүн мына. Бир карыш болуп турду. Жаман жүндөрүн алабыз. Муну сабанга даярдап, күнгө жайганда бул нымдуулугу кургап, анан сабаганга оңой болот дагы, анан жүн көп чыгат. Болса кийизге шырдакка жүн салып баштадык. Бир сыйра сабап алып туруп, анан минтип 40 ат. Ала-Кийиз үчүн да, шырдак үчүн да кара койдун жүнү негиз же ич болуп берет. Азыр биздин чеберлер Ала-Кийиз жасоонун аракетин көрүп жатышат. Дегеле кийиз жасоо көпчүлүктүн көмөгү менен бүтө турган иш. Мындай учурда кимдин үйүндө кийиз жасалса, коңшолоңдор чоң кичине дебей баары келишип жардам беришет. Ала-Кийиз кооз жана көркөм болуусу үчүн ак койдун жүнү ар түрлүү боекторго боелот. Андан кийин үлпүлдөтүп тытылат жана үшмөктөлөт. Арыбас болсо чымай, жаратканы чын болсо, деги кийжай жайынай, койсо чымай, о деги жай жайын. Ала-Кийиздин оюулары чевердин ой кыялынан жаралып, кийиз бетине түшкөн соң алардын ортосун толтурууга жаш кыздар кол кабыш кыла алышат. Дал ушундай иш үстүндө энеден кызга,
эжеден сиңдиге салттуу билим өтүп жатканы көрүнүп турат. Чийге салынган жүнгө эми ысык суу куюлат. Бул өтө жооптуу учур болуп саналат. Анткени ушул көзүрмемден баштап биздин жүнүбүз ала кийизге айланат. Кийиз жакшы кириш үчүн болжол менен 1-2 саат тепкиленет. Бул ишке да кошуна балдар кыздар жардамга келишет. Шырдактын жасалыш ыкмасы ала кийизге караганда бир кыйла татаал жана узак убакытты талап кылат. Алгач шырдактын ак кийиздери жасалат. Чаап алып туруп текшилеп бакып чыгабыз. Бакканын себеби жүндүн арасында боштук калбаш керек да. Кийиз жасоого бир чоң казан ысык суу талап кылынат. Бул ишке үй бүлөдөгү эркектер да жардам беришет. Жасоодо чийдин зарылдыгы көрүнүп турат. Деги эле чий болбосо кийиз жасалбайт.
Чий Кыргызстандын көп аймактарында өскөн көп жылдык өсүмдүк. Анын бийиктиги 1 метрден 2,5 метрге чейин жетет. Чийдин өзөгү ак же боз түстө жалтырак болуп, оңой менен сына бербейт. Ал эми чийдин кылда учунда кылкандуу шыпыргы гүлү болот. Чий август-сентябрь айларында бышып жетилип, жылууга даяр болот. Кийизди чийден чече турган вакыт келди. Эми кийизди билекке салуу ишин баштайбыз. Билектин күчү менен 3 ирет оң, 3 ирет сол басылат. Эмне үчүн? Кийиздин өзүндө ушундай процесс жүрөт. Оң басканда кийиз калың болот, ал эми сол басканда кийиз жукарат. Ошентип биз шырдактык кийизди табына келтиребиз. Кийиз төрт бүктөлүп теңделип жатат. Эми бул кийиз кирделет. Жыйырманчы кылымдын орто ченинде Тоолу Алтайдын пазырык өрөөнүндөгү байыркы коргондорду казган кезде баа жеткис археологиялык табылгалар чыккан. Алардын ичинде биздин заманга чейинки 5-3 кылымга таандык ар түрдүү мыкты сапатта сакталып калган кийиз буюмдар да болгон. Өз доорунда Борбор Азиядан Арал деңизи Иранга чейинки аймакты мекендеген скиф урууларынын кадимкеле жашоосун дурунган кийизден жасалган баш кийим, чапан, тердик, кийиз килем, атүгүл кийиз алачыгы кийиздин эң байыркы доорго таандыгы экендигин далилдеп турат. Канчалаган кылымдар өтсө да, кийиз жасоо ыкмасы негизинен өзгөргөн жок. Ак кийиз көздүн жоосун алган көркөм шырдакка айланганча кандай жолду басып өтөт? Салттуу шырдак үчүн жасалган табигый ак же боз түстөгү кийиз ар кандай түстөргө боелот. Илгери энелерибиз шырдактык кийиздерге түс бериш үчүн анардын кабыгы, ышкын түп сыяктуу табигый боекторду колдонушкан. Азыркы заманда химиялык боектор көбүрөөк колдонулат. Шырдак жасоодогу негизги элементтер деп айтабыз, пайдаланучу сырёнун бири бул жээк. Жээк меринос койдун жүнүн тазалап жуубуз. Какшытып, кургатып, салап, андан кийин анан жүндү тыта баштайбыз. Жүндү тытып алгандан кийин биз аябай жакшылап тегиштеп тыткандан кийин мына мондай кылып түйдөктөйбүз. Могу үшмөктөлгөн жипти жүндү оңго солго ийрилет бул жиптер. Азыр мен оң ийрип атам. Мен азыр мондай солго тартам. Түртөм. Түртсөм эми бул сол жээк сол болуп калат. Бирөө оң, бирөө сол ийрилди да моолар.
жегим деп ир мен чиратып бүттүм. Мына бул жегим азыр оңго ирилип солго чиралды. Жээкти боюш үчүн биз муну жээкти эки жээкти бирге карнап туруп келептешибиз керек да. Экөөнү азыр боюкка салганга даярдап атабыз. Боюкту эсип алабыз сууга. Эсилип бүткөндөн кийин биз азыр белгилүү шырдакчы Жамбы Карбекованын чеберканасындабыз. Жамбы эжебиз бизге эч кандай боекко боелбогон, ак жана көк койдун жүнүнөн жасалган табигый түстөгү кийизден шырдак жасаарын айтты. Табигый ак жана көк түстөгү эки кийиз тегизделип, кабатталып коюлат. Андан кийин кийиздер ою түшүрүп жаткан учурда жылышып кетпесин үчүн жөрмөлөт. Мурун-мурун мындай кагаздар жок кезде оюулар түз эле кийиздин бетине түшүрүлгөн. Шырдактын оймосу алгач кагазга түшөт. Бул оюулардын тегиз, кооз жана кылдат түшүшүнө шарт түзөт. Кыргыз элинде шырдакчы көп, бирок шырдакка ою түшүргөн чеберлер саналуу. Аял эркек дебей шыгы бар оймочулар кийизге ою түшүрө беришет. Кыргыздардын байыркы оюулары биздин алгачкы сүрөтүбүз, эн тамгаларыбыз, аңыз, символдук түшүнүгүбүз. Ошондой эле акылмандыкка, ойчулдукка, сулуулукка карата ой жүгүртүүбүз болгон. Шоуну шырдакта шырыш үчүн пайдаланылат. Бул кара жиптен ийилет. Анан муну чыйратабыз. Эми солду карай чыйратабыз жана оң ирген. Жана бери карай ирип атпадым беле. Эми мына тескери карай мына. Шоуну менен шырдакты чыраган учурда бекем болот. Эмне үчүн дегенде мында койдун жүнүнөн жасалып атпайбы? Бул шыр эле кирип кетпей, бул жерде кийизди бири бирине дагы мындай бекемдетип кармайт. Кара койдун жүнүнөн жасалган бир өңчөй кара кийиз мынакей көрүп турабыз. Кара кийиз. Ал кара кийизге өңдүк даярдалган жөрмөлүп бүткөн кийизди көктөйбүз. Көктөй жип менен четтеринен көктөп чыгабыз дагы, анан шырыйбыз. Кыялдын миң бир кылдарын,
келтирет күйгө шырдагым дегендей, шырдак чебердин көкөлөгөн ой кыялынан жаралат. Шырдакка эненин ак тилеги, сүйүүсү, көз оту менен өткөргөн мээрими, ою чийүү болуп түшүп, уул кыздарын ар кандай бале кырсыктан коргоп тургансый. Улуу муундун атактуу шырдакчылары легендага айланып, эл ичинде өлбүс болуп өнөрлөрү жашап кала берет. Тегизде отабыз. Ичиндеги кара кийсин ашыгын кесип түзүп отабыз. Жылы Кыргыздын Ала-Кийизи менен шырдагы ЮНЕСКОнун жоголуп кетүү коркунучу бар, тез арада сактоого муктаж болуп турган материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине катталган. Жылына бир ирет Маданият министрлигинин бейөкмөт жана ар кандай эл аралык уюмдардын колдоосу менен оймо шырдак фестивалдары өтүп, аз болсо да граждандык коомдун кыргыз өкмөтүнүн көңүлүн бурууга аракеттер болуп жатат. Бирок шаркыраган турмуштун агымында күндөн күнгө четке сүрүлүп жоголуп бараткан кыргыздын улуттук руханий баалуу мурастары Ала-Кийиз менен шырдакты сактоого бул аздык кылат. Капталдан кирип келаткан ааламдаштыруунун шарданы менен улуттук баалуулуктарга карата көз караштар, түшүнүктөр бир кылка болбой калганы анык. Бирок канча бир кылымдарды карытып, бизге жеткен ыйык мурастарыбызды биз да кийинки муундарга кемитпей толук бойдон калтырып кетүүгө милдеттүүбүз.